оюнга кошот жана эки команданын курамы менен тааныштырып баштайын. 1-май командасы дарбаза беттештин алгачкы 5 мүнөттүгү артта калды. Бош калган дарбаза жана гол. Мыкты комбинация. Исмаилов. Май командасы эми. Тоо үчүн күрөш. Бош калган аймакта жана 1-май оюнчулары дээрлик 2-3 метр. Муну биринчи оюнда дагы көргөнбүз. Оңой эле жазгырып өттү жана кандай керемет. Голга айланта алган жок, бул дагы суроо ойдон калат. Бош калган бурчтук жана гол. Мына сен киргизбесең сага гол айттырбай эле келет өңдөнөт. Тыныгуу соңуна келип жетти. Кыргыз спорттук каналында азыр кайрадан сокку жана бул жерде дагы гол кирбей калды. 1-май азыр топко көзөмөл кылуусун улантат. Жакын Бактияр уулу кайрадан оюн талаасында контр чабуул Достук командасынан гол. 3-0. Бул эми беттешке чекит сыяктуу. Мына эми жоготууга эч нерсе жок. 1-май командасында 5 оюнчу менен талаага чыкты. Дегеним тогунчу катар саны Абдуназаров Батыр жана 4-чү голдун автору. 1-май командасы азыр толугу менен экинчи жеңилүү узасын тартып. Жана финалдык кышкырык. Достук командасы 1-майды 4-0 эсебинде жеңип алды.